Канчы жаккан. Бүгүн аябай эле адам көп болуп атабы, тынымсыз иш болду бүгүн, э? Орустар баары эле үйдөн союлуп, баары эле көчөгө чыгып алышкан. Ошону айтсам, заман ушуп барыпты, э, заман. Чарчадыңбы? Чарчадым. Эркайбычы, э, то есть жанагычы квартирадагы менин жанымда жаткан Айгүл эже барго, жаман түндө келип атат, байкап атасызбы ошону? Ии, ошо Айгүл эжени сен эми байкадыңбы? Бул күндө эле түндө 11ден кийин келет, билбейм. Ошол келгендечи, билесизби, аябай мындай менин жанымда жаткан үчүн аябай мындай сигарет жыттанат да ошолчу. Анан тынбай эле ар кыл звоноктор келе берет телефонума, байкайсызбы ошо? Гүлиза, ошол Айгүл эже өзү негизи иштейби? Акчаны кайдан табат? Эркайым эже, ал иштейби, иштебейби, бизге эмне? Андан көрө убактыбыз аз калды, үйгө жыйнанбайлыбы, болбатыраак. А то есть, Эркайым эже, бүгүн аябай көп келип атабы средства, бир аз алып кетпейли үйгө карап. Гүлиза, сенде болобу квартираң бар? Сен средствону алып кетсең жарашат. Мен эмне кылам, башыма тартамбы средствону? Эркайым эже, айына средствого акча топтойбуз го, сиз ошондо бербей эле кое бересиз. Сизге дагы пайда, мага дагы пайда. Чаевыйыбыз өзүбүздө кала берет жаныбызда, сиз бербей эле кое бересиз. Охранадан кантип алып чыгабыз? Бул жерде ким көрүп коймок эле, Эркайым эже? Охрана текшерип коймок беле бизди. Ал жагын өзүмө коюп бериңизчи, ким көрөт бул жерде? Гүлиза, анда сен эшикти карап тур, мен средствону сумкага салайын. Макул. Гүлиза, как раз ушул жерде бар, эшикти карап турбайсыңбы? Гүлиза, даярсыңбы? Кет. Фартуктарыңды чечип. Эже, кандайсыздар, тынч отурасыздарбы? Ассалам алейкум, кыздар, келдиңерби? Чарчабай иштеп келдиңерби? Гүлиза, мен алчы средстволарыңды. Ай, кыздар, бул средстволорду кайсыл жактан сатып алып келдиңер? Ишканадан алып келдик. Ишканадан сурап алып келдиңерби? Сурабай эле. Ишканадан алып келип эле атышпайбы азыр баары эле Москвада. Уурдап алып келдиңерби, кыздар? Ой, эже, бизди ким көрүп коймок эле? Охранник көрбөсө, менеджер көрбөсө, Аллах карап турат го, кыздар. Аллахтан коркойлу. Э, коңшу, каяктагы нерсени айтып бербейсизчи? Эже, бир көп сүйлөшүп жүргүл да, чай ичейикчи. Курсак ачты, андан көрө чай ичип А эмне кылыш керек анда булар? Москвада баары эле алып келип жатышпайбы? Ай, алып келсе эмне болуптур эми? Москвада баары эле алып келип атпайбы? Ошо орустардын фирмасына эми эмне кемейип кетмек беле, кемип кетмек беле баары? Баары эле алып келип атпайбы, анын эмнеси бар? Жок. Кыздарды дагы бир аз капа кылдыңар. Андай эмес. Акыреттен коркуш керек, Кудайдан коркуш керек. Мусулман эки түрлүү адамдар болобуз, мусулмандар анан мусулман эместер. Ким Эртең көрүп туруптур эми? Аллах карап турат, Аллахтан коркушубуз керек. Эртең акыретке барганда мусулмандар кечиши мүмкүн биздин күнөөлөрүбүздү. Анан мусулман эместер динибизди талашат. Ошого макулсуңбу диниңди беришке? Эмне кылыш керек анда эми булар? Бул средстволорду кыздар кайра алып барып ордуна коюшсун. Биз экөөбүз чоң эле аялдар эмеспизби? Сабак болсун кийинки жаштарга. Кой, антпейли. Эмне кылышыбыз керек анда? Мен дагы анда туура эмес эле ойлонуп жүрүпмүн да, боло берет, баары алып келип Жок, атса эле андай деп. болбойт. Алган нерселерибиз үчүн баардыгын жооп беребиз. Мен ушуга окшогон көп нерсени билбейт экенмин да. Ар бир кылган ушундай мисалы көрсөтпөй эле алып алсак же да ошого окшогон иштерибизге жооп беребизби акыретте? Жооп беребиз. Эртең акыретте жооп берчү жер бар. Аллахтын астында барып жооп беребиз. Ар бир алган нерселериңерди кайра алып барып бергиле, кечирим сурагыла. Аллахтан корколу, кыздар. Мисалы, ошо алып барып берсе, кечирим сураса, кечирдим десе болду да? Кечирдим десе болду. Кайра Акысына ошол кирбеген болобуз да акысына бирөөнүн, э? кирбеген болобуз. Кайта ошол нерсени кайталабашыбыз керек, албашыбыз керек уруксатсыз. Жүр анда, кыздарга деле бир аз катык тийип койду окшойт. Барайлы дагы чогуу чай үстүндө сен да бизге түшүндүр шариаттын жолдорун, кандай кылышыбыз керек, намаз окубасак. Эми анда жүр, эми анда бизди дагы билбеген түшүнбөстүктөр, иштерибиз көп экен. Бизди да кечир да, жакшы ушу түшүндүрүп өзүң бизди жакшы жолго сал анда. Макул, жүргүлө, кыздар. Зыналык кылган эркек жана аял кишинин колун кескиле. Бул Алланын жазасы. Алла мартабалуу, даанышман. Ким зулумдук кылган соң тооба кылып, жакшылык иштерди жасаса, Алла аны кечирет. Чындыгында, Алла кечиримдүү, боорукер. Маида сүрөсү, 38-39-аят.